24 августа эртең менен мына биздин ажообуз Садыр Нургожоевич өзү келип ушу личный состав менен жолугуп ошонун ичинде мына биздин ички иштер министрлигинин астындагы ички аскер кызматкерлерине ушу туусун тапшырды. Бул өзлөрүнүн 80 жылдык мааракеси болуп атканына карата жакшы болду деп айткым келет. Анткени бул туунун астында ошо мен погон кийген адамдын баары деген туусун сыйлайт, өзүнүн ошол огон шыктанат десем болот. Андан тышкары мына ошол өзүнүн өздүк курам менен жолугуп атканда айткан сөзүндө мына бир ушу 1 октябрдан баштап ошо ички аскер кызматкерлеринин маянасы 40%ге жогорулайт деп айтып кетти. Бул абдан жакшы, анткени куралдуу күчтөр менен тең иш кылгандыгына байланыштуу мына алар менен да зарплаттары тең болуп калат деп айткым келет маянаар. Ал эми ошол эле учурда дагы айтылып кетти, мына эгерде ошо Баткенде жашап, Баткенде иштеп жүргөн ички аскер кызматкерлеринин вот жана высыл келет деп коебуз да, ошол высыл келети бир жылдыгы бул 2 жылга тете болсун деп биз ушу ажого терең ыраазычылык кырматыбызды билгизгибиз келет. Анткени ушуларды угуп билип көрүп аларга шарт түзүлүп атканын карап ошо казармалар салынып атат, ошо столовыйлор дегендей ушулардын баары салынып атат ошол эң алыскы Баткен областтарында. А мына ошонун баарын личный составтар жакшы түшүнүп өз милдеттерин так жана абийирдүүлүк менен аткарат деп зор ишенич бар буларга. Президенттин өзүнүн кайрылышында бир жакшы жакшы сөздөрдү айтты да, ушул ички иштер ички аскердин маянасын 40%га чейин көтөрдү. Андан тышкары жыл сайын служба эткен аскерлердин бир күнү 1.5 күнгө эсеп болду, ал эми Баткен областында 1 күндүк 2 күнгө эсептелди. Мен ойлоп атам, мунун баары тең жасалган иш ушул ички аскеринин эмгегин туура баалагандык. Ошону баалап ушу биздин министр ушу президентке сунуш кылган болуш керек деп ойлойм мен. Себеп дегенде ички аскердин эмгегин мына Баткен окуясында көрүштү да, ошолор биринчи туруп, ошолор биринчи тосуп, ошолор биринчи ысычуун баарын көргөн үчүн алардын эмгегин бааласын деп жазалды болуш керек. Эми мен дагы айтайын дегеним, жалпы ички аскерлердин күнү 80 жылдык майрам менен куттуктайм. Андан тышкары колдон келсе мындан кийин 1-категориядагы службага ушу ички кызматка алса жакшы болот эле да, анткени бул милициянын кийинки резерви. Мен өзүм ошол жакта 2002-2004 чейин колбашчынын орун басары болгон катары мен дагы сүйүнөм чындыгында ушул ички аскеринин эмгегин баалаган Садыр Нургожоевичке ошого сунуш кылган биздин мына министрдин эмгеги баалансын. Ушул элдин эмгеги бааланса, кыргыз элинде тынчтык болсо, калганы баары тең боло берет. Эң негизгиси тынчтык болсун. Биз ички аскерлер, ички иштер министрлигинин ички аскер жоокерлери өзүбүздүн түзүлгөнүбүздүн 80 жылдыгын жакшы мааракке кылып, кызматыбызды жакшы аткарып, өзүңүздөр билгендей 29-30 апрелдерде ыйык жерибизди коргоодо антка бекемдигин көрсөткөндөрүн билесиздер ички аскерлердин. Головной деген суу бөлүштүрүүчү жерди бекем коргоп, жерибизди бүтүндүгүн сактап калдык. Ошол негизде ички аскерлердин быйылкы 80 жылдык мааракесине карата куралдуу күчтөрдүн башкы колбашчысы президентибиз өзүнүн жарлыктары менен бир талай жоокерлерди сыйлады. Эми ошол 24 августка карата куралдуу күчтөрүбүздүн башкы колбашчысы президентибиз келип күзүрмөн кызыл тууну аскерлердин сыймыгы, аскерлердин мекенди коргоодогу туусу деп тапшырып, ошол жерде бизге абдан чоң кубанычтуу жаңылыкты айтты. Ал жалпы ички аскерлердин өздөрүнүн кылып аткан кызматы өзгөчө жооптуу болгону үчүн
ar bir ay, bir jarım ay kızmat dep esептелинип, а Баткен облусундагы аскер бөлүктөрүнө кызмат кылган жоокерлерибиз бир айыбыз 2 айга тете болуп, ошондо кандайдыр аскерлерге кызыгуу стимул болуп, бизге башка колбашчынын ушундай чоң камкорлугу абдан жакты. Андан тышкары 1 октябрдан баштап ички аскерлердин жоокерлеринин маянасы 40%'ка көтөрүлгөн атат. Бул баарыбызды ширдентип, демибизге дем, күчүбүзгө күч-кубат кошуп, алдыбызда турган мамлекеттин, жалпы элдин коопсуздугун сактоодогу кызматыбызды мындан да жакшыраак, мындан дагы сапаттуураак аткарууга бул чоң көбөлгө болот. Ошон үчүн жалпы ардагерлердин атынан, жалпы ички аскерлердин атынан куралдуу күчтөрдүн башкы колбашчысы президентибизге өтө чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз жана ага арткан ишеничибизди өзүбүздүн мыкты сапаттуу кызматыбыз менен аткарып беребиз деген ишеничтемин. 24 августта ички аскерлердин 80 жылдык мааракеси болуп өттү. Бул мааракеге куралдуу күчтөрүбүздүн баш колбашчысы Садыр Нургожоевич Жапаров келип өзү бүжүрмөн тууну тапшырды. Бул биз үчүн абдан чоң сыймык. Мындан кийин да кызматтарыбызды, бүжүрмөн даярдыктарыбызды, бүжүрмөн кызматтарыбызды мындан дагы жогорку деңгээлде аткарууга ички аскерлер даяр экендигин колбашчы катары мен айтып кетем. Убакыттан пайдаланып ички аскерлердин атынан, өзүмдүн атымдан жалпы куралдуу күчтөрдүн баш колбашчысына ыраазычылык билгизем. Кызматтарыбызды жогорку деңгээлде өтөөгө ички аскерлер дайыма даяр. Биз ички аскерлеринин, аялдар кеңешинин атынан президенти Садыр Жапаровго терең ыраазычылык билдирип кетебиз. Бул биз үчүн ички аскерлердин аскер кызматкерлери үчүн, жалпы эле куралдуу күчтөрдүн аскер кызматкерлери үчүн өтө чоң татыктуу сыйлык деп эсептейбиз. Биз муну колдоо үчүн биз өзүбүздүн келген күчүбүздү көргөзүү менен мамлекетке ата мекенге кызмат кылууну даярдыгыбызды билдирип кетебиз. Президентибиз тарабынан абдан эле биз үчүн көңүл бурулар абдан чоң болуп атат. Биз дайым ушул көңүл буруларды элибиздин бейпилдиги үчүн кызмат кылганга ар дайым даярбыз. Айлык маяна акыркы 11 жылдан бери көтөрүлбөй келаткан, 2011 жылы акыркы жолу көтөрүлгөн. Бул айлыкты көтөрүү аскер кызматкерлери үчүн аябагындай чоң стимул болду. Ал эми экинчиси өзгөчө шартта кызмат кылган аскер кызматкерлердин өтө кызматын 1 жылын 1.5 жылга, ал эми Баткен областы боюнча 1 жылы 2 жылга деп белгилеп кетти. Биз мындан ары шыктанып өз милдеттерибизди так аткарып мекенди коргоо үчүн кызмат кылабыз. Мы ветераны внутренних войск и члены общественного объединения воинов внутренних войск войскового братства хотели бы выразить глубокую признательность и благодарность руководству страны и руководству Министерства внутренних дел за оказанную помощь и внимание к внутренним войскам, то, что они уже давным-давно заслуживали. Вопрос повышения денежного довольствия и годного исчисления выслуги лет, я думаю, положительно скажется на службе всех военнослужащих всех категорий внутренних войск. Кыргызстан президенти өзү качканына биздин күжүрмөн даярдыктагы аскердик даярдыктагы абдан жакшы күч кубат берди деп ойлойм. Андан тышкары аябай биз үчүн эмес, баардыгы үчүн абдан жакшы кабар болду. Анткени жанагы региондордо кызмат өткөн Баткенде кызмат өтүп атканда 2 жыл кош берди. Андан кийин региондордо болсо 1.5 жыл кош бериптир. Анан жана айлык маянасына 40% маяна кош бергенине абдан сүйүнөбүз.